И обособить сведения, содержащие государственные секреты от несекретных материалов. В данном случае, вот сейчас, вот когда вот мой коллега сказал, мы когда уже после окончания всего уголовного дела, мы имеем право, согласно УПК, знакомиться со всеми материалами дела и делать с них копии. Не, Из-за того, что не предоставлено. этого разграничения нет, вот нам сейчас даже не дают ни одной копии дела. Хотя решение суда есть. Разграничить, где секретные, не будем снимать. Да, будем это. Ничего этого сделано не было. Кроме того, я 15 мая дал это ходатайство: дайте мне вот эту вот стенограмму вот этой вот встречи в Касса Италия 22 октября прошлого года, когда было это, и сам диск дайте мне, пожалуйста, потому что ни диск, ни сама стенограмма не являются секретным материалом. Это вот встреча, вот, когда вот проходила вот этих вот членов группы по Кемпир-Абаду. 15 числа я дал, до сих пор мне не дали ни диска, ни этого, мне просто отказали. Я 30-го еще раз, вчера я еще раз дал, я сказал, что это нарушение, так, потому что согласно статье 124 УПК Кыргызской Республики ходатайство исполняется непосредственно после заявления. В исключительных случаях оно исполняется в течение 3 суток. Вот, пожалуйста, с 15 мая, сегодня уже 31 мая, 16 дней не исполняет. Поэтому я вчера еще раз сказал, если так будет продолжаться, мы будем вынуждены подать в суд именно непосредственно на следователя, руководителя следственной группы, потому что в его действиях усматривается состав преступления, неисполнение вступившего в законную силу решения суда. Так что мы просто будем вынуждены, поэтому мы вот собрали и обращаемся к вам и через вас, чтобы руководство все-таки, потому что идут грубейшие, грубейшие нарушения законности по данному делу. Спасибо. Ну, я здесь продолжу, Там да. есть. Ну, наверное, даже микрофон. 99% кыргыз тилдүүлөр отурабыз, кыргыз тилде сүйлөсөк болобу? Там есть микрофон, дали же. Есть микрофон, дали же. Я продолжу, наверное. Мен сүйлөйм азыр. Я думаю, мы вам сделаем перерыв, поскольку у нас просто есть. Он подан на официальном языке. Скажем, скажем, Да, дело в том, сейчас что скажем, расскажем. на официальном языке сейчас просто. Хорошо. 99% кыргыздар отурабыз. Да, я продолжу и хотела бы отметить, что непосредственно мной в Генеральную прокуратуру было обращение в суд на действия Джапекова по поводу засекреченных материалов. Обращались в Генеральную прокуратуру с заявлением о рассмотрении обоснованности и соответствии с законом о секретах, государственных секретах провести проверку, насколько обоснованно наложило на все уголовное дело следствие гриф секретности. И вот, как показала практика, на сегодняшний момент это несовершенство действующей системы контроля за законностью и обоснованностью засекреченной информации. Ну и, соответственно, возникают вопросы относительно соответствия информации, содержащейся в материалах уголовного дела, положениям закона Кыргызской Республики о защите государственных секретов Кыргызской Республики и перечня главнейших сведений, составляющих государственную тайну, что выступает основанием для их засекречения. В соответствии с названным законом принцип обоснованности предполагает определение целесообразности засекречения информации путем экспертной оценки в интересах государства. То есть статья 8 упомянутого выше закона, она как раз таки и подразумевает, что прежде чем отнести информацию государственным секретом, необходимо провести экспертную оценку, а также установить, будет ли засекреченная информация отвечать интересам государства и граждан, а не только государству. И вот в этом моменте мы, в данный момент, мы никак не можем ни от кого не получить такую информацию, насколько обоснованно было засекречено материалы уголовного дела. И изучая материал уголовного дела, я на сегодняшний момент не нашла никаких сведений, которые подлежат, согласно перечню, о государственных секретах, каких-либо сведений, содержащих государственную тайну. Относительно вопроса уже здесь мои коллеги добавили, что непосредственно и мы обращаемся в Верховный, да, Верховный суд. Я не буду, наверное, продолжать, я передам слово Сане. Здравствуйте, уважаемые участники пресс-конференции. Я бы хотела осветить вопрос по языку судопроизводства, который как бы ведется в следствии. Учитывая то, что наши подзащитные некоторые не владеют в достаточном объеме государственным языком, нами было подано ходатайство в следственную службу о переводе существенно имеющих значение для дела документов для ознакомления. Однако следствием как бы до настоящего момента, хотя и данные действия об отказе были обжалованы нами в Первомайский суд, следственному судье, который признал незаконными действия следователя и просил как бы предоставить нам официальные материалы, имеющие значение для дела, на государственном, получается, на официальном языке. Поэтому сегодня, как бы, на сегодняшний день, учитывая, когда мы начали ознакомление с материалами дела, данные документы до сих пор, до настоящего момента, как бы представителям, как адвокатам, как и обвиняемым, не предоставлены. Хотелось бы здесь отметить, что в соответствии с Уголовно-процессуальным кодексом, со статьей 21, предусматривается, что следственные органы, если есть необходимость, должны предоставить переводчика. Переводчики были предоставлены, но переводчики были предоставлены именно не обладающими, которые не обладают знаниями юридического языка. Соответственно, переводы были абсолютно некорректными. Следователи не провели данные переводы протокольно, не зафиксировали. А те материалы, которые как бы будут преподноситься в качестве обвинения, доказательством, служить доказательством обвинения наших подзащитных, сейчас предоставлены для ознакомления на государственном языке. Поэтому мы считаем, что следствие при ознакомлении с материалами дела нарушает наши права на доступ полноценно ознакомиться с материалами дела. Поэтому, уважаемая пресс-служба, мы просим обратить внимание и опубликовать данные сведения о том, что действительно имеется нарушение, поскольку сама защита и сами обвиняемые не смогут в достаточном объеме и в полном объеме понимать, какие предъявлены им обвинения. И в той части именно на сегодняшний день экспертизы, по экспертизам, которые будут являться основанием для предъявления обвинения, предоставлены были на государственном языке. Сторона защиты, а также мой подзащитный обвиняемый, мы считаем, что перевод тех непосредственно документов, которые будут носить и будут предоставлены в качестве обоснования обвинения, следственной службы должны быть все-таки переведены. Потому что защита должна строить именно непосредственно на каждой точке запятой. Как вы знаете, что в юриспруденции каждая точка и запятая имеет значение. У нас в этой части требования к Генеральной прокуратуре, когда она будет утверждать обвинительный акт, поскольку на сегодняшний день уже проходит ознакомление со всеми материалами дела, именно обратить на это внимание. И если как бы они обнаружат и как бы установят о том, что не были исполнены постановления суда, следственных судей об обжаловании действий, бездействия руководителей следственной службы, то, соответственно, не утверждать данный обвинительный акт, а устранить, возвратить на устранение всех допущенных нарушений при проведении досудебного производства. Ну, я хотела бы немного еще добавить относительно выступления высших государственных должностных лиц, относительно, и как вот в парламенте недавно, в апреле, 6 апреля, да, если я не ошибаюсь, при генеральный прокурор публично заявил, что уголовное дело было возбуждено по насильственному захвату власти. На самом деле это не соответствует действительности. Уголовное дело было возбуждено по приготовлению к массовым беспорядкам. И тогда же на том же парламентском слушании заместитель Министра внутренних дел также подтвердил слова прокурора, это было трижды сказано. И после чего через 14 дней в отношении всех обвиняемых, проходящих по уголовному делу, по уже народе нареченной как Кемпир-Абадское, было перепредъявлено обвинение по двум статьям. Это как приготовление к массовым беспорядкам и к насильственному захвату государственной власти. И мало того, что также при встрече с кандидатами в депутаты по Ленинскому району главой государства также было озвучено о том, что были его суждения и обвинения всех обвиняемых, и там и конкретно было названы фамилии, имена, о совершении особо тяжкого преступления. С нашей стороны, мы как адвокаты, я в том числе, я непосредственно считаю, что это оказало давление на следствие, и по этой причине им была перепредъявлена очень тяжелая статья. Потом я возьму, Да, тяжкая, особо тяжкая, да, статья, по которому санкция предусматривает до 15 лет лишения свободы с конфискацией имущества. И по этой причине также хотелось бы здесь, да, попросить воздержаться от публичных таких высказываний, поскольку нарушается презумпция невиновности, это основополагающие принципы, да, судопроизводства. Кечиресиздер, урматтуу коллегалар, мына могул жерден азыр абдан суроолорду берип атасыңар, эмне себептен силер орусча сүйлөп атасыңар деп. Бул иштин жагдайлары орусчасынан башталган, бүт сот чечимдери орусчасынан болуп аткандан кийин биз орусчасынан баштап атабыз. Ошон үчүн жаман көрбөңүздөр, кыргызчасынан айта кетебиз, албетте айтабыз, анткени муну айтпасак болбойт. Азыр мына Акынбек, азыр мына Асель коллегам жакшы айтып кетти. Күнөөсүздүк презумпциясы деген бизде конституцияда, уголовный кылмыш кодексинде бул өтө каралган нерсе. Бул нерсени эч бир надзорный орган болобу, премьер министр болобу же президент болобу, муну нарушение, буну деген айтыштын уруксаты жок. Биздин президентибиз болсо, генеральный прокурорубуз болсо, өзүлөр ошонун баарын билип туруп, 6-апрелде, мына Асель азыр айтып кетти, 6-апрелде, анан кийин Ленинский районный сот, Ленинский районный депутаттыкка талапкерлер менен кезигип атканда биздин президентибиз дагы ошону кылмыш деп туруп айтты, кылмышкерлер деп айтып атат. Бүгүнкү күнү соттун чечими жок болгондон кийин эч ким аларды кылмышкер деп айтканга укугу жок, ким болбосун. Азыр мына Акынбек дагы айтып кетем деп атат. Акынбек, айтып кет. Дагы бир жолу саламатсыздарбы, урматтуу массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү, урматтуу укук коргоочу өкүлдөрү! Бул жерде мына чынында айтылгандай эле, дагы муну кыргызча айтып кетели. Себеп дегенде, башында негизи кылмыш иш орус тилинде, расмий тилинде козголгон. Бул көбүнчө тергөө иштери орусча расмий түрдө өткөн. Бирок ошого карабастан биз дагы биринчи ошо расмий түрдө баарыбыз тең айтып алып, анан эми кыргызча тилде айтып беремин. Айтып кетсек, мына буга чейин менин коллегаларым айткандай, чынында эле өтө одоно адамдын укуктары бузулуп жатат бул иште. Бул боюнча биз нече бир жолу сотко кайрылып, арыздар менен, сот дагы биздин арыздарыбызды канааттандырып берген. Бирок соттун чечими күчүнө киргенине карабастан, тергөө өкүлдөрү, прокуратура органы тарабынан өкүлдөрү эч кандай ошол соттун чечимин аткарган жок бүгүнкү күнгө чейин. Азыр кылмыш ишти бизге таанышуу бүттү, тергөө бүттү, кылмыш ишти таанышкыла деп берип атат. Ошол кезде ошого чейинки болгон соттун чечимдери күчүнө кирген, аткарылган жок. Эми буга чейин айтып атат бийлик өкүлдөрү жана прокуратура органдарынын тарабынан айтылып атат, ушундай адвокаттар туруп алып эле өзүнчө эле бир саботаж кылып атат, кандайдыр бир ушундай тергөөгө кысым көрсөтүп атат деп. Урматтуу массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү, биз бул жерде политиканы сүйлөгөн жокпуз. Биз бул жерде адамдын укугу. Сактап жатабыз конкреттүү бир кылмыш иши боюнча. Ошондуктан биздин өзүбүздүн жүктөлгөн милдетибизди биз түздөн түз аткаранга укуктуубуз, милдеттүүбүз. Ошону биз бизге жүктөлгөн милдетибизди түздөн түз аткарып атабыз. Ошондуктан биз эгерде көрүп атсак, адамдын укугу бузулуп атса, экспертизалар туура эмес дайындалып атса, ал экспертизанын токтому менен бизди тааныштырбаса, анан токтому негизи кийинки ошо экспертиза боюнча корутундулар менен бизди тааныштырбай туруп, эң аягында тергөө бүткөндөн таанышса, бул адамдын укугу бузулгандыгы эмес деп эсептелинбейт да, кандай дейсиздер? Ошондуктан биз буга чейин чыгылдап, чыркырап айтып келдик. Прокуратура өкүлдөрүнө, биз сотко келип аткан өкүлдөрүнө айттык: керек болсо, давайте биз жыйналып бир жерге, ошо генеральный прокуратура тарабынан, ошол ишке надзор көрсөтүп аткан жагынан көзөмөл келип жыйналалы, отуралы, бизди уккулачы, биз эмне сиздерден талап кылып атабыз, эмне бузуулар, укук бузуулар болуп атат деп. Бирок ушул күнгө чейин бир дагы прокуратура тарабынан бир дагы өкүлү келип туруп бизди уккан да жок. Биз канча жолу кайрылдык арыздар менен, өз генеральный прокурорго кайрылдык. Алардын биздин арыздар болсо түшүп келип туруп, эң аягында ошол тергөөчү, тергөө жүргүзүп аткан тергөөчүгө көзөмөлүнө түштү. Ошондуктан, урматтуу массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү, биз сизден аябай суранат элек, ушул бүгүнкү пресс конференцияны жакшынакай чагылдырып берсеңиздер, өлкө башчылары жана башка бул көзөмөл жүргүзүүчү органдар тарабынан ушул азыркы кылмыш ишти кийин сотко өткөндө дагы акыйкаттуу, ар тараптуу карап бергенге, ошого өзүнүн мыйзамда, конституцияда көрсөтүлгөн көзөмөл жүргүзүүчү функцияларын аткарып беришсе деген ниет менен кайрылып атабыз да. Рахмат. Урматтуу коллегалар, ушуну менен, наверное, аяктасак болот болуш керек, э? Кандай дейсиңер? Баарын эле айттык. Мен кыргызчасын дагы бир сыйра айтып кетейин, анан кийин суроо жокко өтөлү, э. Суроолорду берет, ошондо суроолорго жооп берет. Дагы бир айтып кете турган нерсе: мына бүгүнкү күнү ушул Кемпир боюнча кылмыш иши козголгон боюнча адвокаттар эмне деген ишти жасаганды баарыңар көрүп турдуңар. Канча мыйзам бузууларды сотко чейин барып туруп, керек болсо жогорку сотко чейин ошо мыйзам бузундуларды баарын айтып чыкты. Соттор өзүнүн оюн айтып, ошол жерде тергөөгө айтты: момундай кыл, момундай, момундай. Ошонго карабастан ГСУ МВД соттун чечимдерин, мына азыр менин коллегам айтып кетти, соттун чечимдерин аткарган жок и аткарбай атат. Аткарбай эле мындай эле, мындайча айтканда, зордукка салып эле, силер моуну карайсыңар деп атат да. Бул туура эмес. Биз мыйзам жашоо өлкөдө жашайбыз да, мыйзам деген бар да. Мыйзам бар болгон соң, бүт баары мыйзамга баш ийишибиз керек. Кимиси болот, рядовой тет жерде рабочий болобу же чабан болобу, тетиги президентибизге чейин мыйзамды сакташ керек. А бүгүнкү күнү болсо мына ГСУнун, генеральный прокуратура, ГСУнун тарабынан биз деген мыйзам бузууларга көз жаап туруп, мындайча айтканда эле, кыргызча катуураак айтып кетейин дедим элем, зордукка салып эле ит акмак чыгарып атат. Бүгүнкү күнү мына туура айтты менин коллегам, абдан туура айтты. Анткени деген бүгүн уже бул иш курамында, Кемпир Абаддык боюнча иш курамында бир кылмыш иши жок, кылмыштын бир кичинекей малейший эмеси жок, а бирок тергөөнүн группасында кылмыш на лицо. Ошон үчүн убакыт келгенде ал убакыт көрсөтөт. Разрешите, да, я зачитаю наши требования, да? Урматтуу достор, урматтуу коллегалар, силер ошо биздин акыркы надеждабыз, мындайча айтканда, үмүтүбүз, акыркы үмүтүбүз силер аркылуу биздин президентибизге уже, анан председатель ГКНБге жеткизип бериш. Мыйзам бузулуп, ошол жакта жан жөкөрлөрү ошол жакта олтуруп алып туруп, ой, жагы андай эмес деп туруп кулакка тээп атса керек. Кыргызча эле сүйлөйүнчү, мындай эле уже жалпак тил менен эле айтайынчы, анекдот айткандай эле болуп калды. Бул иште кылмыш курамы жок деп дагы мына бүт адвокаттар айтып атабыз. Аны даже керек болсо соттагы следственный судья дагы ошолорду өзүнүн токтомдору менен далилдеп берип атат. Бирок анга карабастан. ГСУ МВД мындай швейный машинкадай болуп эле тигип атат эле, тигип атат. 50 том тигип салды, 50 том тигип салды. Эми кудай урбадыбы, эми күлкүң келет. Анан кийин ошол жактан эми толугу менен айта турган нерсе дагы бар. Ошол жерден эми бизде мыйзам катары бизге деген укук бар бүт материалдар менен тааныштырганга. Ошол материалдар менен тааныштырбайт, мейли, силерге копия жетет деп монтип келжеңдешет. Алар унутуп калды кандай болот эртең. Ал да, бул да тарых өзүнүн баасын берет. Ошон үчүн, урматтуу коллегалар, урматтуу медиа представительдер, силерге биздин пресс эме, биздин требованиябызды айта кетели. Кечиресиздер, орусчасынан айтып кетели, потому что бул иш орусчасынан жүрүп атат. Орусча могу жүрүп аткан соң, биз орусча, ошон үчүн пресс-релизди айтып кетели. Разрешаете, да, коллеги, озвучить? Так, адвокат, осуществляющий защиту активистов, блогеров, правозащитников, журналистов, политических деятелей по Кемпирабадскому делу, обвиненных Следственной службой ГСУ МВД Кыргызской Республики в приготовлении насильственного захвата власти и организации массового беспорядка, заявляет, что с момента возбуждения уголовного дела по сегодняшний день со стороны следствия нарушаются конституционные права обвиняемых и основополагающие принципы справедливости суда. В связи с чем адвокаты обращаются ко всем государственным органам, также к президенту, председателю ГКНБ, председателю Верховного суда, генеральному прокурору. Возьмите это на контроль, и вы увидите, вы все юристы, вы все знаете юриспруденцию. И вы все увидите, что в материалах уголовного дела нет ни одного состава преступлений, в котором можно обвинить всех, которые содержатся под стражей, и те, которые находятся вне стражи. В связи с чем, адвокаты, мы требуем, мы именно требуем, потому что мы защищаем интересы граждан, любого гражданина Кыргызской Республики, который требует юридической помощи. В связи с чем, чтобы все-таки возникло верховенство права и закон работал, мы требуем Следственной службе МВД Кыргызской Республики предоставить в полном объеме все материалы уголовного дела для ознакомления, не ограничивая в праве снятия с них копий. Второе. Следственной службе МВД Кыргызской Республики исполнить решение об обособлении и разграничении материалов уголовного дела, не относящихся к секретным. Третье. Генеральной прокуратуре Кыргызской Республики при утверждении обвинительного акта осуществлять надзор за исполнением постановлений судов, за обоснованностью и законностью засекречивания всего дела. Четвертое. Следственной службе МВД Кыргызской Республики обеспечить переводчикам обвиняемых, заявивших ходатайство о переводе на официальный язык процессуальных и иных документов, имеющих существенное значение для дела. Перевод провести в соответствии с требованием норм Уголовно-процессуального закона. Пятое. Во избежание формирования негативного предвзятого мнения у общественности и судов, представителям государственной власти, должностным лицам правоохранительных органов и иным лицам воздержаться от преждевременных обвинений в отношении привлеченных к уголовной ответственности до вынесения судебного решения. Это и есть презумпция невиновности. Презумпция невиновности касается любого, кто бы ни был, и даже президента Кыргызской Республики, который себе позволил обвинить и дать уже заключение. Повторяюсь, а позволил дать себе заключение. Это не допускается именно самой Конституцией и Уголовным кодексом. Шестое. Жогорку Кеңешу Кыргызской Республики осуществить в надлежащем порядке контроль исполнения законов государственными и уполномоченными органами по данному уголовному делу. Седьмое. Это просьба международным организациям по правам человека проводить мониторинг и оценку исполнения международных договоров по правам человека, участником которых является Кыргызская Республика. Мы являемся участниками международного права и прав человека. Восьмое. Судебным органам Кыргызской Республики при поступлении уголовного дела рассмотреть возможность изменения меры пресечения обвиняемым под стражей на домашний арест. Это наши требования. Теперь, уважаемые коллеги, я, наверное, здесь, если разрешите, я сам. Побуду модератором, наверное, да, вот это. Если есть у журналистов вопросы, мы можем ответить на вопросы. Можно на кыргызском тоже. Азыр негизги талаптардан сегиз талап коюп атасыңар да. Арасында жанагы өлкө башчы өзү баш болуп, кылмыш деп айыптоого негиз жок, азыр айтканга соттон далилдене элек деп атасыңар. Тергөө амалдары тийиштүү жүрбөй атат, котормочу бербей атат, дагы башка соттордун талаптары аткарылбай атат деп атасыңар да, чечимдер депчи. Анан эми бул силердин кайрылууңар деле мындай көз жаздымда калса, мындан аркы кадамдарыңар кандай болот да? Себеби укук коргоо органдары мүлкүн дагы конфискациялоо тууралуу маселени да козгоп атат да. Мындан аркы чечимдериңер кандай болот? Рахмат. Эми бул силердин дагы силердин акыркы сурооңордон нетейин. Конфискация тууралуу сотко кайрылганда сот Микрофон берчи. Азаттыктыбы? Сотко кайрылганда сот бул жерде эч кандай мамлекетке зыян келтирилген жок деп, ал эменин, тиги тергөө органдарынын өтүнүчүн четке какты. Ошон үчүн ал алардын жанагы үй мүлктөрүнө, башка мүлктөрүнө жанагы айыпталуучулардын эме коюлган жок, баягы камоо, арест коюлган жок. Ошон үчүн ал жагын эметели. Экинчи жагын силер айтып атпайсыңар, азыр тергөө тарабынан дагы эметпей койсо, эми мыйзамда көрсөтүлгөн чараларды колдонобуз. Бул жерде жанагы тергөөчүлөр ошондо жана Кылмыш жаза кодексинде көрсөтүлгөн, беренесинде көрсөтүлгөн кылмыш жасап атат да бул. Анткени бизде көрсөтүлгөн, эгерде соттун күчүнө кирген чечимин бүт баардык жарандар аткарууга милдеттүү, жөнөкөй жарандан баштап президентке чейин аткарууга милдеттүү. Ошол Кылмыш жаза кодексинде ошонун беренеси бар. Эгерде ошону аткарбай турган болсо, мына мен бүгүн айтпадым, бердим, эгер ошону аткарбай турган болсо, биз ошол берененин негизинде ошол эле тергөөчүнүн үстүнөн арыз берүүгө укугум бар. Ал арызды сөзсүз түрдө кабыл алыш керек мыйзам чегинде. Ошондой андан башка арга калбай калып атат да. Эми жанагы сиздин акыркы кадамыңыздар кандай болот? Биз бул жерде юридикалык жардам бере турган адамдарбыз, биз адвокаттарбыз. Биз деген политический биякта заявление кылып аткан жерибиз жок, политический мыйзам бузууларга биз барып аткан жерибиз жок. Биз бүт биздин кадамдарыбыз мыйзамдын гана алкагында болот. Толугу менен жооп бердимби? Сиз кайсы агентствосуз? Азаттыктан да. Так, ким дагы барбы дагы суроо? Так, сиз сразу айтып койсоңуз. Азия Ньюс. Азия Ньюс, Азия Ньюс, айта бериңиз. Ооба, жана айтып атпайсыздарбы, 50 том токулду депчи, 50 том токулду деп. Анан эми ошол 50 том токулгандын ичинен жок дегенде бир кандайдыр бир илинчек бар бекен, бир мындай кылмыштар ушу 50 томдун ичинде же кайсы Андерсондун жомогу же кимдин жомогу бар? Мен жооп берейин анда. Ушул 50 томду биринчиден биз көргөн жокпуз. Негизи тергөө бүтүп аткандан кийин тергөөчү тергөө бүттү. Тергөө бүттү деп бизге жарыялангандан кийин ошо 50 томду алдыбызга коюп коюш керек, мына 50 том деп. Биз ал 50 том деп ошол тергөөчүнүн айтып аткан сөзүнөн айтып атабыз, бирок өзүбүз көзүбүз менен көргөн жокпуз. Бизге бирден гана том берди, ал дагы биринчиден копия болду. Эртеси күнү кайра келип туруп, ошол эле күнү биз өтүнүч келтирдик, бизге копиянын кереги жок, бизге оригинал бериңиздер деп. Анан келип туруп кийинки күндөрү уже оригиналын берип атат, бирок ошол эки 50 томду биз көзүбүз менен көргөн жокпуз. Анан эми ошол азыркы биз көрүп аткан материалдарда, карап чыккан материалдарда бир дагы кылмыш курамы жок, айып коюлуп аткан кылмыш курамы жок. Так, дагы барбы вопростор? Суроолор барбы? Значит, суроолор жок болсо, урматтуу масса пресса, силерден баарыңардан чоң сураныч, деги жеткизип бергилечи деги. Ой, деги жок дегенде мындай карап көрсүнчү ушу иштичи. Эми Курманкул Токтаралиевич бул, мындайча айтканда, абдан таскан, грамотный юрист. Замир Курамаевич грамотный юрист. Ташиев Камчыбек Кыдыршаевич абдан жакшы билет кылмыш курамын. Садыр Нургожоевич да өзү юрист, председатель комитета по судебной реформе болуп турган киши. Алар деле бул ишти караса көрөт. Ошону мен, урматтуу пресса, чоң рахмат силерге, чоң рахмат, а. Новых обвиняемых не добавилось? Да, 24, да, 24 новых обвиняемых пока не добавилось. Что интересно, материалы засекречены. Анабекер, сейчас ЖК рассматривается вопрос о привлечении Мадумарова. Акипресс, да? Акипресс? Да, это я. Акипресс. А, здравствуйте. Слушаю. Там сейчас ЖК рассматривает о привлечении Мадумарова. И, да, пока Мадумарова. Вот, скорее всего, по Кемпир-Абадскому делу, потому что обвинения похожи, как и с вашими подзащитными. Если данные, действительно ли он привлечен? На сегодняшний день, я понял, на сегодняшний день в рамках вот этого уголовного дела, которое мы сегодня рассматриваем, уже предъявление обвинения нашим подзащитным объявили. В связи с этим нового фигуранта данного уголовного дела сейчас быть не может. Возможно, если Жогорку Кеңеш даст разрешение, потому что это предусматривается регламентом, если они даст на согласие на то, чтобы на привлечение, то возможно, в рамках другого суда, другого дела будут возбуждены дела. Но я считаю, что если здесь состава преступления нету по кемпир-абадским событиям, то я не представляю, что там. А вообще они как, например, если Мадумарова будут привлекать к ответственности, с учетом того, что ваше дело уже, ну, расследование завершено, то есть они должны выделить материалы когда, ну, по новой в отношении него расследовать или как? ГСУ сказочники. Все возможно. На этом все. Большое спасибо. Спасибо за то, что нас выслушали. Большое спасибо. Вы чё, блин, меня? Рахмат, эфирди карап бергениңиздерге.